Индиялык 25 жаштагы Дия Джукани өзүнүн көчө модасын жаратып, кыска убакытта белгилүү боло алды. Дия — дизайнер самоучка, ал Мумбайдын көчөлөрүн подиумга айландырды. Кымбат декорациялардын ордуна кадимки көчөлөрдү тандап, өзү тиккен худилерге жана кийимдерге Индиянын улуттук саймаларын колдонуп, өлкөсүнүн маданиятын дүйнөгө таанытып келет. Жөнөкөй көрүнгөн бул видеолор аны кыска убакытта таанымал кылды. Бүгүнкү күндө анын Инстаграм баракчасында 104 пост бар. Ушул 104 пост ага 570 миңден ашык катталуучу алып келди. Эң кызыгы, анын видеолорунда эч кандай татаал монтаж же өзгөчө сценарий жок. Ал видеолорунда сүйлөбөйт, жөн гана өзү тиккен кийимдерин кийип алып, Индиянын көчөлөрүн, базарларын аралайт. Кээде скейттейп жүрөт, кээде кофе ичет, кээде ат минип же кээде козу жетелеп алат. Сыртынан караганда бул кадимкидей эле күнүмдүк жашоо көрүнөт, бирок дал ушул жөнөкөйлүк анын айырмачылыгына айланды. Анын видеолору 100 миллиондогон көрүүлөрдү топтоп жатат. Мунун пайдасы эмне деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок ошол миллиондогон көрүүлөрдүн аркасында Дия дүйнөлүк брендтердин көңүлүн бурду. Жакында эле ал Риананын косметикалык бренди менен кызматташып, жарнамалык коллаборацияга катышты. Учурда Дия дизайнердик студиясын түзүп, өзүнүн жеке брендин өнүктүрүүнүн үстүндө иштеп жатат. Эгер сен дагы модага өзгөчө стиль жаратканга кызыксаң, Диянын ыкмаларынан шыктанып, ушул форматты колдонсоң болот. Эң башкысы, өзүңдүн стилиңди табуу маанилүү.